Selcan Eken'in Hülgüsü'nde povest yaz. Azaptın azabı, tozoktun tozoğu. Yani Salim'in gözünü gözü ötüp gitti, Gempri'nin gözü ötüp gitti, Abda Mıhtı, Akbar diye malası var ile, Anım gözü ötüp gitti. Selcan Cigitip'ten kitabın çıkarmayı durup, beni özüm, kitabın çıkar, beni özüm ekşine, ıntaysın derse oğlu da. Emi kanday hazır, sanatın kaldı o? Sanatın elek. Anam ben bir gün toktosun Samet Ünüf degen ağabeyimiz bar, Mıhtı akın. Esenbay Nurşuk degen Mıhtı publicist, adabiyatçı ağabeyimiz bar. Ben oşolorga айттым. Alima degen neberesinde, kitaptın iyesi Alima. Men ata kalayın, şu yerden payda göreyim, jolosu birege görünü kalayın degen oy jok. Mınday patriot, mınday akılman, mınday estü adam jok bolçu. Jağından jasıp jürgen jigitter oylayt da baldar, kalem töşölöktör. Mınday dile jasa berse bolot turbay. Salмат форматтуу карман көрөрмөн, жакында чыгаан акын, жазуучу, котормочу, сынчы, публицист Салижан Жигитовдун эки китеби поэзия жана проза жыйнактары жарык көрдү. 2006 жылы көз өткөн белгилүү адабиятчынын мурастарынын айрым бөлүгүнүн жарыкка чыгышы кыргыз адабияты үчүн олуттуу жаңылык катары бааланууда. Салижан Жигитовдун мурастарынын өзгөчөлүгүн, китептерин басып чыгаруунун таржымалын билели деп биз бүгүн бул жерге адабиятчынын шакирти, акын, жазуучу Нуралы Капаровду чакырганбыз. Жазуучу менен Азаттыктын Бишкек студиясында мен Бурулкан Сарыулова маектешим. Кош келдиңиз, Нуралы мырза. Ошентип чыгаан адабиятчы Салижан Жигитовдун эки китеби жарыкка чыкты. Бири ушул сиздин алдыңызда турат, баягы атактуу Шуулдаба Терегим теректерим. Теректерим деген атактоорунун атына коюп турушуптар. Экинчиси күн тууду деген дагы белгилүү повестинин атына коюп турушуптар. Эми кандай азыр санаатынып калдыбы? Санаатын элек. Салжан экенин дагы публистикалары калды. Илимий эмгектери калды, адабий сындары калды, интервьюлары, тыгуулары калды да. Анан өзү негизи көзүн тирүү кезинде мага айткан баягы жаман оорунун диагнозу чыгып калгандан кийин өзү мындай даярданды да менин түшүнүгүмдө. Акылдуу, таланттуу адам эмес беле, билимдүү адам эмес беле. Баары мындай тагдырдын башына салып аткан өкүмүн туура кабыл алды окшойт. Анан ушу чуркап жүрүп электрондук вариант деп коебузго, баягы компьютерге басылган, терилген чыгармалардын баарын тертирип, даярдатып, диске жаздырдым Нуралы. Бардыгын ушул 7 томго бөлдүм деп айткан. Өзүнүн ичинде санаа бар да. Дисктин бир көчүрмөсүн мага бербейсизби деп айтайын деп анан эми мындай оройраак, туура эмес мамиле болуп калабы депчи. Тилимди тишим менен тиштеп токтотуп калдым да, айта албадым. Ошону бекер кылыптырмын деп азыр өкүнүп атам. Ошо Салжан эке өзү түзгөн 7 томдуктан жок, эч ким билбейт. Салжан агай ушул кетерине бир жарым жыл мурда маек бериптир Азатка. Анан ушул жерде дагы айтып атат да, адабият боюнча бир макалам, китебим бар эле, ошону жаңылап койсом болот эле. Анан ырларымды, поэзиямды бир китеп кылып, анан прозамды бир китеп кылып, бир 1000-2000 нуска кылып чыгарып койсом болот эле, ошого жетишпей каламбы деп атам деп кичине кабатыр оюн билдирген экен да. Аны ушул эле сөздү сизге дагы айткан. Жок, ал сөздү айтса анда бөлөкчө ойлонмокпуз Салжан аке көзүнчө. Себеби менде мүмкүнчүлүк бар болчу андачы. Балким ал көзү намыскөй киши болчу да. Бирөөгө такыр оорчулугун салбаган, бирөөнүн эсебинен жашагысы келбеген таптакыр, бирөөдөн жардам сурагысы келбеген өмүр бою ошондой эле өттү да. Бирок ошол каза болгондон кийин көп эле сөздөр айтылып келатат. 6 томдугу бар экен, 7 томдугу бар экен, 8 томдугу бар экен, даяр турат экен деген сөздөр көп эле айтылып аткан. Ал кайдан да кирди жок болсо? 7 томдугу бар экен мен өзүнүн оозунан укканым. Бул электрондук вариант. Ал учурда кемпири тирүү эле, кызы бар эле, аларга барып эле 7 томдук аякта эмне болуп атат тигүү деп сураган киши болду болгон жокпу билбейм.
Ансалиманын өзүн көз өтүп кетти, Кемпирин көз өтүп кетти, абдан мыкты акбар деген баласы бар эле, анын көз өтүп кетти. Ана мен бир күнү токтосун Самидинов деген агабыз бар, мыкты акын. Эсенбай Нурушев деген мыкты публицист, адабиятчы агабыз бар. Мен ошолорго айттым. Ай, баардың жимжирт эле болуп калды, Салжанекенин китептери да чыкпай калды, чыгарабыз деген сөз өтөсүнө чыкпай калды. Эми артында биз турбайбыз, эми шакирттер болдук. Канча жыл эрчишип чогуу ага дос, ини дос болуп жүрдүк. Ушуларды колго албайлы десем экөө тең сүйүнүп кетти. Анан Эсенбай Нурушев айтты, ырлар жыйнагы менен прозасы даяр. Мен өзүм бир кереге деген бир коомдук фонд түзгөнбүз. Мен дагы соучредитель болчумун. Ошону чыгарабыз деп, 7 томдугун чыгарабыз деп аракет кылып, бирок юридикалык немебиз, укугубуз болбогондон кийин чыгара албай калдык. Себеби мураскерлердин уруксаты керек экен да, юридикалык документ керек экен. Аны чыгара албай калып, Жумадин Кадыров деген мыкты жигит бар, издатель, өзү китеп чыгарган, өзүнүн басмаканасы бар. Ошол Жумадинде 2 томдугу бар болуш керек эле. Ошону сүйлөшүп көрөйүнчү деди. Демек Эсенбай агайлар мурда аракет кылган турбайбы? Салим агарындашыбыз кичине уруксат бербей койгондуктан алар чыгарууга укугу жок да, ошону менен токтоп калганбыз дейт. А мен баягы дайынын сурап атам да, китепти кандай алып чыгарсак болот, кол жазмалар кимде тигүү депчи. Анан Эсенбай экеге да рахмат, токтосун экеге да рахмат. Анан ортодо ал материалдардын баарын чогултуп топтогон Разак Сайдылканов деген мыкты тилчи адабиятчы бар, ишкер азыр. Ошол чогулткан экен. Ошол чогултуп, бастыртып, даярдатып, басмага алып барткан ошол экен. Ал кайдан алыптыр ал киши? Ал эми баягы өзүнүн китептеринен, басма сөзгө чыккан, журналдарга чыккан, баарын чогултуруп, даярдатыптыр. Анан Жумадин менен сүйлөшсөк 2 томдугу даяр деди да. Эми бул юридикалык жагын чечип берсеңер эле басып берем деди да. Анан финансын чечип бергиле деп. Ошондо Салижан агайдын баары бир керези бар экен. Бул ушул өткөндө жанагы мунун бет ачары болот китептердин. Ал жерде дагы Разак Сайдылканов дагы айтып атат, Эсенбай Нурушев дагы айтып атат, сиз дагы айтып атасыз бир нече жыл аракеттер болгонун, ушул 7 томдук бар экен деген ал колдон колго өткөндүгү, мисалы Сулайман Кайыпов кармаган экен, Кеңеш Жусупов кармаган экен, бир нече кишилердин, шакирттеринин, жакшы саналаштарынын колунда жүрүп анан аракеттер болгон. 7 томдук жөнүндө сөз болуп атат бардык жерде да. Анан эмне үчүн азыр сиздердин учур, азыр сиз айткандай, сиз жоктоп атпайсызбы ушул 2 томдон башкасы жоктоп атасыз. Кайда кетти деген суроо мага таш. Эми мындай болду да, мен деле өзүң сыяктуумун бул жагына келгендечи. Мен муну 2 китепти жанагы Разак даярдатып, Разакка рахмат айтканым, Жумадин менен баягы юридикалык документи жок болгондон кийин, чыгаруу акысы жок болгондон кийин, бирок ушул кол жазмаларды, ушул китептерди сактап койгон. Баягы сактап койчу дептир да. Анан баягы ошол боюнча сакталып калыптыр бул. Анан бул юридикалык документине кимдер кол койсо акысы бар деген маселени юристтер менен сүйлөштүм. Салжан экен түздөн түз ушул мураскар болот деп баягы көзү тирүү балдарына, кыздарына берген документтер болбогондон кийин, неберелерине жазып бербегенден кийин, неберелердин улусуна баягы 18 жаштан өткөн неберелерине кайрылсаңар болот. Ошол Дунганова Гуля Советнова деген келини бар экен, Акбардын келинчеги. Алима деген кызы бар экен. Анан Алина деген кызы бар экен, Рафаэль деген уулу бар экен, неберелер бар экен да. Анысы экинчи жубайынан да Акбардын. Анан ошолор ынтымактуу экен баары бири бирин. Анан ошолор уруксат бербедиби? Келип келишим түзүштү. Келишим түзүшүп, уруксат берип, алар сүйүнүштү кайра. Биз алардын шакирттери менен анын неберелери ынтымакташкан бир үй бүлөгө айландык. Сиздер болсо ага чейин даай албай жүргөнсүздөр да? Жок, дайынын билчү эмеспиз да. Кимиси каякта, кимиси эмнени жооп берет. Баягы баары эле Салиманы тааныйт экен, баары эле Акбарды тааныйт экен. Акбарды да көрсөтүп кетти, Салиман да көрсөтүп кетти. Анан неберелеринин кабары жок экен да. А кантип таптыңар анан? А мен изилдеп издедим келинин. Гулянын атасы менен илгери мен дос болчумун, чын айтайын. Карасаңыз ага дос болчу да, айылына чейин барып анан абдан сүйүнүп кеттим.
İyi özüm baykemdin kızı turu aydıp çe. Hani kapaşı üçke dağı İman Alif'ke de rahmat açısak bulut da. Ha hep de kitepler çağıralıyor mu? De ona çağıralı desem ada süyünüp gitti. Ha Selcan Akke'ge menden giyinki, mende murunku kuraktağı bir dağı adayatka çeşesi var adamların bürüye de cevapken koş kongul benen aradı. Bağırı süyündü. Şunu çıkarış gerek, çıkarış gerek. Çın da öyle çıkarış gerek de. Jakşı, en anda Nural Mırza, bunaki yuridikalık çağı çeçiliptir. Bu kol jazmalar bar eken anıktalıptır. Andan kiyin ki, en manlı masele karajat da. Karajat maselesin kandıp çeştir. Em karajat maselesi ben de. Gözüm dalağa çöyle aytık mı elbeye atkanday bol konu menen çe. Bar aytılat eken. Men oğlum var Sanjar degen. O kantta Sementna şifrini kombinatta okuyordu. Son generalin direktörü bir 12 yıldan beri al частный немен заводта өзүчү. Менчик завод. Партнёру бар мыктычы. Лондондук пакистанец өзү Тамбир деген. Эми адамдын алтын ал. Айкөл ушунчалык туура жүргөн, аябай ушундай. Ана мен уулум жөн эле мен атасы болуп эле айтсам эле макул болуп эле чыгарбайды дегенден да алысмын. Мен уулум 5-чи класска чейин 40 мектепте окуган. 39-чу анан жакшы окуган. Бир Даршан деген мектепке киргенбиз орус тилдечи менчик. Ал Даршан 2 жылдан кийин жабылып калып анан 24-чү мектеп бар. Ошо Бишкек шаарында ошо орус мектепке киргенбиз. Андан кийин Түрк университетин бүткөн Сайжан экенин немеси менен, рекомендациясы менен. Ал жерден түркчө үйрөнүп чыкты. Англисче үйрөнүп чыкты. Мен аны айтып аткан себебим ал япондор өзүнүн балдарын 7-чи класска чейин япон тилинде гана окутканга укуктуу экен да, башка мектептерге бергенге укугу жок. Ооба, уруксат жок. Туура жол деп эсептейм да, ошону туура ыкма деп эсептейм. Себеби менин уулум 5-чи классты кыргызча окуп бүткөндөн кийин кыргыз китептерди менден кем эмес окуйт. Менин чыгармаларым баарын окуйт. Менин ырларым баарын окуйт, билет. Эмне жаман, эмне жакшы экен. Кыргызча жаза алат, окуй алат. Oğlum Salcan Eke'nin çağırmalarını bağırın biletti. Salcan Eke benim ben üyü bile benim kaçıp kalgam. Salcan Eke üyüge gelici. Ben üyüne varçımın. Oğullarım tağın it bağırt denci. Ana ben oğluma ettim. Hey, Salcan Naga'nın kitapları çıkıp ayet at. Kanday kılalı. Sizler emi bayağı soğukçuluk işlerdi köp casaysınlar. Uşul meseleye gayrılbaysınlar. Magacardan berbeysinler. Ana kança kitap bulut deydi. Мен там бир менен сүйлөшөйүн деп жана сүйлөштүм. Бир 6-7 том болот го десем, там бир макул дептир. Толугу менен чыгарып берет демек. Толугу менен чыгарганга макулбуз дептир. Абдан жакшы. Ана макулбуз дегенде мен сүйүнүп кеттим. Уулума кетти, ушунчалык ыраазычылыгымды айттым. Ыраазымын ушул ишти абдан туура кылып атасың депчи. Анан каякка которобуз деди, Жумадинге отуркула. Келишимди ким түзөт деди, өзүнүн небереси түзөт келишимди. Силер биз спонсор катары эле калалы дейт неме кылып анан аналар мындай иш кылып атабыз тиндей иш кылып атабыз деп деле мактанбаган эмелер алар Салжан экенин тагдыры ушул жакшы адамдарга таан берип ошол Санжар уулума туш келди да ушул китептердин тагдыры ошол кичинекей заводдун жигиттери чыгарып атат э бул кыргыз адабиятына маданиятына кошкон чоң салым да себеби Салжан Жигитовдун китептери чыкпай калышы кыргыз адабиятынын маданиятын эле өкүтүү болот анда жоголсо ошентип өкүт деп айтканыңыз бар мурда бир интервьюңузда санаңыз тынчып калдыбы деп сурап атканымда ошол санам тынчыган эми тынч элек толугу менен ошондо сиз мына эки томдугу бири поэзия бири проза чыкты э бул башталышы башталышы анан мен түшүнгөнүмө караганда колуңуздарда азыр даяр чогултулган китеп жок экен китеп жок эми мен журналдарга жарыялаган газеталарга жарыялаган интервьюлары макалалары бар да өзүбүз аракет кылбасак бөлөк бирөө чогултуп бербейт да азыр кириштик мисалы мен Олжобай Шакирдин Рухеш деген сайты бар го ошондон Салжан экенин бир топ мыкты интервьюларын макалаларын басканын эсимде да анан мен ошол жерде иштеген Мээрим Сайдылканова деген кызыбыз бар аябай мыкты активдүү кыз эртең менен сүйлөштүм бүгүн эртең менен ай Мээришка мага ушул публистикалар керек силердин сайтта чыккан ушуну китеп кылып чыгаралы деп атабыз десем мен чогултуп берейин деди анан Алым Токтомушевдун чыгарган китеби бар экен Салжан Жигитовдун сабактары сабактары анан андан алалы деп атабыз анан Разак дагы айтып атат
Мен да бир жерде немелер бар, ошолорду алып келейин. Бир жигиттерде ошол өзүнүн туугандарында экен. Ушул жерде кол жазмалары сакталып калды эле, ошолорду карап чыгайын да анан мен дагы силер менен кабарлашып, аделе биздин ичибизде могул китептерди даярдаткан, биринчи даярдаткан ушул Разакта. Менин өзүмдүн келинчегим бир берели болгондо 30 жыл Книжная палата деп коебуз, китеп палатасы ошол жерде иштеген. Ошол жерде мен андан сурасам бардык газеталардын эме саны сакталуу дейт. Ана жерде да жакшы кыздар келиндер бар, ошолор менен сүйлөшөйүн деп атам. Эми силер ушул жерден бардык Агым газетасын, Кыргызстан маданиятын, Слово Кыргызстананы, кыргыз туусун, Асаба кести мурунку. Бизге да ошо интервьюсу чыккан, аны дагы буюрса кошот болушуңуз керек. Акыркы ошол каза болорду бир жарым жылча мурда бептен ошондо дагы айтып атат, аманат сыяктуу болуп калган окшойт го. Ал жерде да айтып атат, ошо саясий темада жазган макалаларымды чогултуп өзүнчө бир китеп чыгарып койсом деп. Демек сиздердики азыр келерки эмки үчүнчү томуңуздар бул Сайлжановичтин публицистикасы болот экен буюрса. Бул эми эмне үчүн? Мен кимге кайрылбайын, кайсы киши менен сүйлөшпөйүн, ушул адабияттан кабары бар, маданияттан кабары бар, деле интеллигенциянын кайсы өкүлү менен сүйлөшпөйүн, баардык эле көңүлүндө бар экен Сайлжаныкы. Ой, анын макалалары мыкты эмес беле, анын ырлары мыкты эмес беле, анын өзүндө сөзү бар да. Үлгүлү текст калтырып кетейин деген. Мисалы, Бурулкан, өзүң акынсың. Мына Сайлжанакенче Суулдоо теректерин теректер деген китеби биринчи жолу ушундай калың болуп чыкты менин түшүнүгүмдөчү. Чындап эле Сайлжанакенин китебин издесең азыр таба албайсың көп жерден. Жок, эч жерде жок. Анан чогултулган да китеби жок да, чогуу басылган. Анан ушуну мен ушул китепти өзүм баягы чыгарында окудум да, окуп кайрадан ыраазы болдум да. Сиз негизи эми албетте кылдат, өтө кылдат карайсыз. Бул китепти өзүңүз карап чыктыңыз бир сыйра. Баш сөздү Токтосун Самудинов жазган экен. Чындыгында Токтосун байке мен карайын деди. Карап Сайлжан экем аябай катаны жаман көрчү да. Үтүр туура эмес коюлуп калса дагы аята, мен ушул ойлобой ушундай сабаты жок кишиби деп аябай кызыраңдап ачуусу келчү да. Анан Токтосун байке да өзү тыкыр киши да, билимдүү киши, аябай сабаттуу киши, жакшы акын. Токтосун байке, ушул китепти өзүңүз да бир сыйра караңыз, андан мен да карайын. Үлгүлүү китеп чыгаралы, аябай мыктысын чыгаралы десем, анан Токтосун байке карап, вай айтаарым эле баш сөз жазды, машаны басканда огу кеткендей эле жазды. Жакшы баш сөз жазды. Анан айрым айрым котормолорунда баягы улуттар ортосунда маданий күндөр өткөрүлчү эле го, ошол учурда баягы тырмакчанын ичинде милдеттүү түрдө бир баланча Якут акынын же болбосо неме акынын дагы ырларын которуп берели деп якуттар дылдыйлат деп айтып аткан жок, бул мисал катары советтик идеологиянын таасиринен мындай мындай жөн салды котормолордон бар экен дейт. Эми ал балким өзү кошмо эмес, өзү деле чаларды. Анан ошолордон бир аз эле ырлар бар экен дейт, ошолорду алып салдым деди. Ай улуксаат алып салсаңыз депчи. Бул өзүбүздүн баягы көкүрөгүбүздөгү немебиз боюнча улуксаат. Ал кишиге, ал кишинин калеминен начар ыр, начар котормо чыкпаш керек. Бул келечек муунга мындайча айтканда өзүнүн турушу менен эле Сайлжанакенин жазып кеткен ырлары, которуп кеткен котормолору сабак. Бул китебине, ыр китебине толук ырлар жазылган, ырлар кирдиби же дагы калдыбы? Ушуга мен жооп бере албайм. Себеби өзүнүн айтканы бар эле. Мисалы Мустай Каримдин жанагы котормо ырларынчы, ушул жупка дайыле кичинекей ырлар деген ат менен чыккан, мен билем. Анын ошону анан Ажырым Талды да айтты эле да. Баягы илгери эстирдин учурунда Сайлжанеке ошол басма табагын кичине азыраак берип коюшуп, Мустай Каримдин да бир топ ырлары кирбей калды, Насым Хикметтин да бир топ ырлары батпай калды деп айткан. Анан кайсы ырлар кирбей калган, кайсы ырлар кирди, ал каякта калды, мен ага такыр жообун таба албай атам да. Прозасына байланыштуу деле ушундай суроо да. Прозасына мен чындыгында мынау Разактын чогулткан прозасын эле чыгарганга катыштым да, ушуну чыгардым, ошого рахмат. Вообщем Күн тууду дегенчи повестчи, чындыгында эле мыкты повесть экен. Бул баасын албаган повесть экен. Мен окуп отуруп бизде эми кудай өзү кечирсин повесть деп эле жазып эле атабыз, жазып эле атабыз. Сайлжан экенин үлгүсүндө повесть жазыш
azaptın azabı, tozoktun tozoğu. Bul kişi bir da yerin bunda kıntık getirbey, ayavay şunda yemgeklerini yazıptır. Hayran ayam bul sürötkör eken ayavay çoğunçu. Kahramanların münözünü açkan boyunca, kahramanların içi dışın sürötlep yazkan boyunca, tabiatı sürötlep yazkan boyunca. Bunun içinde Jolborus degen dikti de var. İt jönünde jazganda kadimki Jack London'dan da kememes eken. Jazganları çı? Yumor da aytıңız. Yumoru. Yumoru bizdin süygön Chekhov'tan kememes. Kahramanların sürettep jazıp özünün psikologiyasını bergende, kahramanın münözünü bergende. Tolstoy'un çarmalarından, Dostoyevski'nin çarmalarından kememes. Oşolordan sabak alıp, birok Kırgız'ın kırtışında, Kırgız'ın adamların şunday teren yazıptır. Ayabay teren yazıptır. Anan tabiatı sürettiğinde de şumluk sürettiğindir Kırgız yerinç. Ben şunday tamşanı okudum, çında öyleç. Eğer adayatkam da kızgam diyen kişi olsa, povest yazıp durgan yaş yazıcılar olsa, yaş ile yazıcı emez, yaş ilgirilip kalan yazıcı dele, ömür boyu sabak alat da. Salihjan Akyanka gayra gayrılıp bir okup koy degen sözü aytadı dem. Balkim özüngө дагы сын көз менен карап каласың депчи. Анан мен сурап атканым ушул сиз мурда маектерде сиз айттыңыз эле ушул роман жазып атам деди деп, эки роман деп. Үч романым бар, бүтпөй калган депчи. Толстойдун Лермонтовго карата айткан бир сөзү бар экен. Биздин замандын кишилери, повести. Ошол повестти окуганда Толстой айтыптыр. Çarmaçılıkta dağı çarmaçılığın uzun uzak ömürde yaşap ulantkanda Orus adayatına Dostoyevski köstün geriye gittiğine çok bol kalmak için de sözü var iken. O sonunda öyle Salihjancı gittip bir üç roman yasam deyip durgun da o son üç romanı yazmaya kalkanda meneyim için de gün tuğunu kayra okup çıkandan giyin. O son oylandım da mıhtı romanların ülkesini kaltırmak için de çındığın da mıhtı yazmak için de kolum tiybey, göv işlerge çarpılıp oturalbay atam da aytkanda maga. Da yoksuk ben aytkanda ya vay usun kanday kılıp oturup bitirem bilbeyim dep. O sol Kızıl Güğüm degen romandan 45 ele beti kalıp yazıptır. Basılganda o jerde 45 bet. O sol mayegende de beriptir o sol ayağına çıkarıp sen bolot ele jetişpey kalam. Anın bir Kırgız romanı kanday bolsa kerek, Kırgız kahramandar kanday bolsa kerek degen joopko, o sol suroogo joop bermeye okşoyt. Özünün ülgü romanın jasmağı okşaydı. O ağır bir çıkarması Kırgız adayatçılarına, Kırgız yazıcılarına, akınlarına ülgü ola turan çıkarmalarda kaltırıptır da. Kızık, bu kişi muhtu danışman kişkinde bu kişi öz dil etiptir. Şu men özümdün potansiyalımdı toluk paydalan albay kalan mı dep korkom dep. O paydalan albay kaldı sebebi öz aytçı da. Hem aylanayın Kırgızlarım deme bundan ötken patriot kişi yok bolçu. Gevirler Kırgız'da sındap söylüyorsa Kırgız'ın düşmanı olçu da öyle etken. Kançalovski diye mıhtı Orus'tun kino rejissörü, oyçulu, al filosof özü. Mıhtı adamı var. O sonunda aytkan sözü var. Patriot adam, ulutçul adamdan gememe sözünün ulutun süyet. O sonunda öyle süyet, ada ısık süyet. Bir oğanın tiğinden ayırması, ulutçuldan ayırması. Öz elinin gemçiliğin, öz ölkösünün gemçiliğin, жалаң эле сырттан истей бербей өзүнүн элинен да истейт. Сынга да орун берет. Мактаганга дагы жетишет деген жакшы сөзү бар да. Эми Салжан жигит агам патриот адам ал. Мындай патриот, мындай акылман, мындай эстүү адам жок болчу. Бардык нерсеге сын көз менен карайт. Туура өзүнө да өзүнө да өзүн да жактырбайт мен. Өзүн да мактаткым келбейт. Мен мактоодон жарадым, мактоонуккум келбейт деген да сөздөр бар. Мактаткан жок. Bu işin özünün ustatları kimdir bulgun? Bulgun bu ustatları. Jo, ustat deyende bu emi Europa adayatın... Tasiri kimge tasirlengen? Bu emi Europa adayatın, Orus adayatın klasiklerin için mıhtı okuyan, filosoftur da mıhtı okuyan. Bir yol bir kitap da okuyattır. Anan, oy Salihjan eke emnen okuyatas desem. Özün üyren, özün jasa degen bir ne mi var ki? Stoldorda kanca sasa olot, şkaftarda kanca sasa olot deyen kitap da kızı okuyattır. Баарына кызыккан киши болчу. Талант ичин эмес берген да. Абдан да аябай көп кырдуу талант болчу да. Кызыкпаган нерсеси жок болчу. Анан муну мисалы поэзияда бул киши жасалман нерселерди көп жактырчу эмес.
Misalı poeziyada bul jönökö эле Заболоцкий деген акын болгон. Орустардынчы. Мисалы ошонун үлгүсүндө жазган акындарды жактырчу да. Жөнөкөй эле Маршактын ырларын жактырчу. Мисалы Маршактын бир тобурлары элди кырга айланып кеткенде ошону көп айтчу да. Мунун жактырган акындар эми Назым Хикметти аябай, Мустафа Каримди аябай жактырчу, Кайсын Кулиевди жактырчу мисалы да. Анан эми бул кишинин бир арманы Европа адабиятын орус тилине которгон котормо боюнча окуп калдым деп. Мисалы кара сөз дагы которсо болот. Бирок баары улуттук адабияттын бөлөк адабиятка которгон тилге которгондо түбүнө жеткен которулушу мүмкүн эмес. Ал эми ырды которуш мүмкүн эмес. Ыр бузулат. Ыр деген уйкаш деген аябай чоң өтө оор маселе бар. Уйкаштырыш үчүн ырдын баарын тең кайра имаратын бузуп туруп кайра имарат салышың керек. Анан бул киши ошого арман кылчу да. Мен орус тилин гана мыкты билип калдым, англис тилин билбей калдым, испан тилин билбей калдым. Мына менин Ишенбай досум бактылуу адам. Англисче мыкты билет, японча мыкты билет, орусча мыкты билет, кыргызча мыкты билет. Бул алган билимди мен ала албай албадымбы? Мен япон тилинен, англис тилинен которулуп, бирок керектүү нерселер баясыт учурун айтып атат. Бая каймактарын калпы алып салып, көкмөк суусун бизге жиберсе орус тилинде, ошолорду окуп менин билимим көпшөк болуп калды. А бул оригиналында майлуу сүттүсүн окуп, мунун билими нык деп көрсөтүп мактачы да. Эми анын түпкү маанисин түшүнүп атам. Түшүнүп атам. Ошон үчүн бул колунан келишинче түрк тилин үйрөнүп мыкты. Анан Назым Хикмет түркчөдөн түз которбодубу? Которгондо да кандай которду? Назым Хикмет кыргыз акыны сыяктуу көрүнөт. Мустай Каримди татарча, башкырча үйрөнүп которбодубу? Тилден, башкырт тилден түз которбодубу? Демек Салжан агада баягы табигый бир ченемсиз талант берилген. Бул киши табияттан келген. Бул киши өмүр бою окуду да. Өмүр бою окуду, өлөр өлгүч окуду деп коет го кыргыздар. Ал учурда интернет жок, бул киши немеден кол үзгөн жок да. Китептен. Китепканадан жөнөкөй жашады да. Бая калдыркан шапкасын кийип алып эле анысын башынан алып ыргытып коюп эле окуй берчи. Анан бул киши да уникалдуу эс тутуму бар эле да. Эч нерсени унутчу эмес. Мен өзү айтты. Мен 14 жашымда Фрунзе шаарына келип, Оштун Өзгөн районунун Көлдүк деген айылынан келип, номер 5-чи кыргыз мектебинде окудум дейт. Анан ошол 7-чи классты бүтүп келиптир да, 7-чи класска чейин айыл турмушунда аралашып, баягы айылда балалыгым өттү дейт. Мен жана Күн тууду деген повесимди ошо балалык кесимде таасирим боюнча элестетип, кийин барып жүрөм, табиятты болсо көрүп жүрөм, бирок кишилерди, тигуларды элестетип, көп кишилер өтүп кетти. Ошол боюнча жаздым эле депчи. Айыл жериндеги турмуштан алыстап кеттим. Нуралы, сенин айылың өтө эле жакын экен, 150 километр экен, айыл жөнүндө мага айтып берчи деп анан сурачу да. Аны экөөбүз айылынан айын 5 саат, 6 саат анын ал кишинин боорун эсип ар кайсынын бир окуяларды, ар кайсы кишилердин мүнөзүн айтып берсем жыгылып калчу, күлүп атыпчы. Бирок ошол уккан нерселеринди унутчу эмес да. Кайра баягы сен айткандай деп мен унутуп калган нерсени кайра өзүм эскертчү да. Бул киши баардык нерсеге кызыкчу. Жашоодо эмне болуп атат, кандай болуп атат деп. Бир күнү Ишенбай Абдыразакович айтат: ой, мен Япониядан келгенде аябай таң калдым дейт. 90-жылдар союз кулап аткан кез. Менин өзүмдүн кесибим экономист дейт. Базар экономикасы жөнүндө сүйлөшүп калдык дейт экөөбүз. Мен билбеген нерселердин баарын билет экен дейт. Окуп тур дейт. Математик болгусу келчи турбайбы кыялында бала кезинде? Бул иши окуп калдым бир жерден. Бул киши өзү айтты мага: сиз мектепти кандай бүттүңүз десем, мен номер 5-чи мектепти жалаң 5-ке окудум дейт. Мен үчүн мындай кызыгы жок сабак жок болчу дейт. Мен химияны да кызык окудум дейт, математиканы да мыкты чыгарчумун дейт, адабиятты да окудум дейт, орус адабиятында, кыргыз тил адабиятында, орус тил адабиятындагы иши кылып кайсы сабак болсо баарын окудум дейт, биологияны баарын тең жакшы окудум дейт. Мен 10-чуну бүткөндө менде маселе болду дейт. Мен кайсы кесип тандасам, кандай кетсем депчи. Математик болуп кетүүгө да мүмкүнчүлүгүм бар эле дейт, биологияга кетсем да мүмкүнчүлүгүм бар эле дейт. Анан ойлонуп отуруп анан ушул жазуучу болоюнчу депчи. Мен жазуучулукка оодум дейт да.
Anan ay, bu orus tilin mıktı biletiken siz, orus tilinde mıktı jasatıken siz. Bu tilde kayaktan kaçan yürendiniz desem ay. Frunze şaharına gelgende jırgadım deydi. Bu yerde kitap degen şumduk eken deydi kitapkanalarda. Anan orus tilinde kitapter var eken deydi. Son orusça kitapterdi alıp alıp arjak berjağın karayım deydi. Emne jönünde oldu eken deyip. Anan kızı bastan alıp okuy baştadım deydi. Bayağı kitapkana dal uçurda kitapkanaçı dağı bağıt berip turçu dabaldarga. Yürüm kıttım deydi kitap okuy at öyle. Anan nemi bayağı şahar çöyüsü olgondan kıyın orusça sülöşkön bal kırgız baldarda orusça anan oşollarda anan özünde hareketi olsa gerek anan. Anan bir yolu bayağı çoğundur için kaysı jasıp çöken Surabay'a kalttırım bir çağırmasını alıp okuy atıp iyil ayıp edin mi deydi. Buğa çeyin emne degen biljerak kitepterdi okup kelgem dep ıylap edim deydi. Saljaneke jer tandagan emes. Üy tandagan emes, şılto jok. Misal bizdin redaksiyaga kelip kede. Kelip öle a kandaysың ай чайыңар барбы дейді анан бар бар деп кыстарча алып келечи чайыңардан деп шапкасын алып папкасын коюп кагазын алып чыгып эле биздин үстөлгө отуруп эле жазып кирчи. Чыгаан адаячы чыгаан акын чыгаан жазуучу болом деп эми дымактуу жаштар ушуну үйрөнүп жугуш керек да ушулар э менин ушу Салижан агай кошугумдордон тарбия алыш керек го. Ай бул кыргыз эли ас эл да. Ас элден акылдуу кишилер, таланттуу кишилер ас чыгат экен. Баягы көбөлдөн көбүрөөк чыгат экен. Себеби сан сапатты берет деген сөз бар да. Албетте. Анан эми биздин ушу кыргыз элинде Чыңгыз Айтматовтай, Салижан Жигитовтай, Болот Миңжылкыевтай залкырлардын чыгып калышы аябай. Бул өзү абдан мыкты көрүнүш да. Бул бир чоң белек. Чоң белек элге, улутка карата берген. Анан Салижан Жигитовтай адамдар чыгабы, чыкпайбы мага белгисиз. Чыгышы мүмкүн, үмүт кылыш керек да. Эми Салижан Жигитовтун бир жакшы жери Чыңгыз Айтматовтор эмгегин калтырып атат. Эмгегин. Эми башкасын койдум, булардын эмгегин жакшылап окуп үйрөнүш керек биздин. Биздин муун келаткан муун, жашап аткан муун. Бул киши эмнени ойлонду, эмнени айтып атат депчи. Жан талашып жана китептерин чолтуп чыгарып коёлу деген ушул. Биз деле 70 кырына келип калдык. Биз деле канча жашайбыз ким билет. Биз аябай жакшы билет экенбиз, жакшы өздөштүрүп турбуз Салижан Жигитовду, Айтматовду жакшы көрүп, жаныбыз жыргап, сүйүп окуп атабыз. А бизден кийинки балдар ошондой окуйбу? Алар да окуш керек да. Ошон үчүн аларга деле андай жаза албасаң да, андай мыкты чыгаан боло албасаң да, ошолор жазып кеткендерди кичине ирет деп колуна карматалы да. Менин оюм ошондой эле. Мен атак алайын. Ушул жерден пайда көрөйүн. Жол болсо бирөөгө көрүнө калайын деген ой жок. Мен сыйлык наам дегенди дагы өзүм жакшы көрбөйм. Айтып жүрөм го. Билебиз. Билебиз го анан Нурамырза. Эки китеби чыкты, үчүнчүсү публицистикалар чыгат экен Кудай буюрса, э? Андан кийинки 7 томго план барбы? Кайсы кайсылар чыгат андан кийинкилер? Материал чогулгандан кийин анан план өзү болот да. А могулар мындай кылып өлөлү, булар мындай кылалы депчи. Эми ал буюрса ал ишке ашат. Аман эсен турсак, ден соолук болсо. Мисалы, сизге окшогон шакирттери дагы эскерүүлөрдү жазып атпайбы толтура? Сиз жазып атасыз. Умур Сооронов күндөлүк жазган экен мисалы үчүн. Осман Акун, Калык Ибраимовдордун эскерүүлөрү бар экен. Ошол сыяктуу шакирттердин эскерүүлөрү деп да өзүнчө чыгышы мүмкүнбү? Ал чыгышы мүмкүн эми ал. Ал ошол томдукка кириши мүмкүнбү? Жок, томдукка кире албайбыз го, себеби мунукун таза өзүнүкүн чыгарып анан андан кийин аны ойлонсо болот. Аларды. Эми ал эч жака качпайт. Ал өзлөрүн китеп, мен мисалы өзүм эле китебиме чыгарбадым эскерүүлөрүн. Ооба, айтып атканым Салижан Жигитовдун эгерде 7 томдон сырткары деле чыкса балким ушул Салижан Жигитовдун томдоруна байлап койсо балким Салижан Жигитовду дагы тегерээк. А деле туура идея экен, азыр айтып атасың. Жакшыраак бир шылтоо себеп болот дегендей. Жок, азыр айтып атасың, аны ушуну да эске алалы. Анан бир нерсе айтып коеюн, суроо бербесең дагы. Бул китеп сатылабы, каякта тигүү деп сурап атышат. Мен ошону берейин деп атам азыр. Сатылабы, кимдин пайдасына болот бул китеп негизи? Бул китеп негизи Алима деген небересинде. Китептин ээси Алима. Жанагы баардык китеп нускалары Алимада. Анан Алима менен сүйлөшүп атабыз, ай Алима. Эң негизги милдет азыр. Бул китептерди китепканаларга, окуу жайларына
3'ten 4'ten nüsqa bolobu, 5'ten 10'dan bolobu okuu jayının kölömüne jarasha oşolordu oşolorga taratalı desem makul görüp atat. Kanca nüsqa çıktı? 750 nüsqa menen çıktı. Bu emi fundamentin koyol degen gepti. Kanday суроо талап болсо ошондой нуска менен чыгып кете берет да. Демек бул биринчи китептер такыр сатылбайт. Же сатканга укугу барбы? Сатканга укугу бар, ага деле уруксат. Жума дин айтып атам. Көбүнчө жума динге кайрылышат экен баягы чыгарган басмаканагач. Жума дин да макул деп атат. Ошондо издегендер өзүлөрү таап сатып алышсын. İzdegender, muhtaç bolgondur. Anan, akandaydır fond tüzüğü jönündü demilge bolgon jok bu buğa çeyin? Jo, anı men aytıp atam. Neme fond tüzüğü alıla depçi. Fond tüzüğü, şot açıp, esep, esep açıp, antimin çengerde olotu atam. Men al söz cüzünde le olotu atı hazırçı. Aga mında aga bışıp çetilelek, jağından iş baştalı otat da. Anan, el ozunda da Selijan ağaydın sözdür ayve köp, tamaşıları, yumurları, anekdotturu ayve köp. Uşulurdu da çoğultu mümkünçülü olsa, jakşı olçı da eken. Bul jağın ölöndüğünüzdar bu? Anı te başında da İşem Abdurazakov bizde çoğulttu. Selijan eke ötüp ketkende. Kimler imine bilesiner, jazalı verbeysiner bu. Uşulur jazıp çoğulttukla, giyin giyin unuttula baştaydı degenden anan. Olcabay çoğulttu bir toğun. Olcabay çıkartıp çürdü. Anan men janagı eskerülerinde negizki ушул Салжан экен сөздөрү ошолорду эскерип атам. Биринчи жана досума кат деген китепте биринчи бөлүгү кеткен, мен экинчи бөлүгүн да даярдап жаздым. Анан өзүм колуман келген нерселерди жазып атам. Эстегендерим, билгендеримди. Анан башкаларга деле айтып атам, эми алардын өзүнүн укугу экен, өзүнүн эмес экен, жазабы, жазбайбы. Чогултулуп калса, э. Анан мындай çoğultsa da olur, çoğulup oturup bayağı Selcan Eken'in gülküsü de koyup tamaşalı sözlerini eskerip söylesek de olur. Janagı kitaptin bet aşarında yazıcılar sayısında da bir top tamaşalar aytıldı. Ay, men ukpagan tamaşaları da aytıldı. Bir top tamaşalar ушулдун бардыгын эми ушул кимдир бир редактор болуп отуруп чогултса, э? Мисалы, ар кимиз жазсак эле келет. Анан сиз өзүңүз Адашкандар деген китепти кайра чыгарам деп аттыңыз, эмне болду аныңыз? Мо Түркстан деген шаарда Ясави деген миссионер жашаптыр да, ислам динин жайылткан. Анан ошол Түркстан шаарына барып калдым. Ясави жердин астына мечит салдырыптыр да, жерди кастырып. Анан бул эмне жердин астындагы мечит десем, Ясави 63 жашка келгенде Мухаммед пайгамбар 63 эле жашка чыгып кеткен о дүйнөгө. Мен ал пайгамбардан узак жашаганга моралдык такым жок деп айтыптыр да. Мен жердин астына кирем. Мен жердин үстүндө жүргөнүм уят депчи. Анан жердин астына кирип 80 унтуп калдым. 80 жашка чейин жашаганбыз. Ансыгарындай мен эми Салжан жигитиптин китебин чыгарбай туруп, мен өзүмдүн китебим чыгарыш мени өзүмө кичине ыңтайсыз нерсе болуп атат. Салжан жигитиптин китеби менин китебиме караганда маанилүү нерсе болот деп ойлоп атам мен өзүм ичимдечи. Ошон үчүн өзүм китебим чыкпай турса чыкпай турсун, ушул китептерди чыгарайын депчи. Мен чын айтып атам, чын көңүлүмөн айтып атам. Мен ушундай эле ойлоном. Ишенем сизге. Мен ушундай эле ойлоном. Эң туура сиз эми Салжан жигитиптин шакертисиз. Анан жана Толстойдун айткан сөзү делечи. Түшүнгөн кишиге аябай бийик сөз да, э. Мына адамдар кандай баалашкан алар, э. Анан эми биз деле баалаганды үйрөнөлү да. Ай мен кыйымы мен кыйым деп көкүрөк каккан менен кыйындар бар да, кыйынды кыйын деш керек да. Адабияттын үлгүсүн түзүп берген, мыкты чыгармалардын үлгүлүү чыгармаларды калтырган кишинин китеби чыкпай туруп, мен өзүмдүн китебим чыгарып эмне кылам дегенде. Ушундай адамдар көп болуш керек дагы, болгонун жугузган балдар көп болуш керек. Жок, ай бизде жок деп эле кайсалай бербечи, ай бизде бар. Айтматовду жакшылап оку. Туурабы? Манасты оку. Манас, ай Манас деген ал эми түгөнбөгөн кенч да. Салжан жигитипти оку. Карачы кандай жакшы, Кыргызда ушундай каймактар бар экен. Ушулардын арасында бир нерсени кыпчып коеюнчу, үркүн үркүн деп эле жазып атышат бар деңчи. Абдырасыл Токтомушов Үркүндүн капшабы деген повесть жазып кеткен. Ушул алдыңкы муундагы жазуучу эле. Мындай мыкты повесть жок. Мен ошол китеп жоголуп кетпесин депчи кол жазма. Чыгарттым ошонучу. Киносценаристтер таппай жүрөт, түркүн боюнча кино тартам депчи. Мен бир тобун айттым. Эй, ошол китепти окуула. Мисалы, адамдын оюнда калган чыгарма деген бул өзү өлбөй турган чыгарма. Мисалы, көп эле жазуучулар бар, баарын окудук. Романдарды жазды. Бирок оюман чыкпай калган менин дагы оюмда көп чыгармалар бар. Мисалы,
Қазат Ахматовты мақтап атабыз, Мезгіл романын айтып отырады, Мұнавияны айтып отырады, Тигін айтып отырады, мұны айтып отырады. Мен алғашқы екі сап өмір деген немесе повесі ойыма шықпай қалған. Адам өзінің өмірінде бір жақсы шығарма жазып кетсе, бұл бақтылы. Бір ғыр жазып кетсе де бақтылы. Мысалы, Сәлжан жігіт шуылдау атереген теректерін менен че, ұшыл ұрменіндері қалмақ. Мидин деген асыл ғыр жасты да. Елдің ойында қалды да. Елдің ойында қалыш деген қиын. Райқан Шүкірбеков термелеріменен қалды да. Термелер шумдықта. Ал термеден Қырғыздың поэмасы. Шайлыөк дүшеп. Мықты, тексті, андай түскен, аның тіліндей тіл, анықындай талант барын тілі бар емес. Шайлыөкті оқысын. Сүйінбейрәлиевтің соғыс лирикалары. Ай мықты да, Сооронбай Жусуповтун сүйүү лирикалары. Ай мындай сүйүү лирикасын Сокем не жазган акын аз. Сокем заказ менен жазган эмес, ал өзү үчүн жазган. Анан ошол өзү эле ырдап композиторлордун колуна тийгенде оон болуп жаңырып атпайбы, э? Турар Кожомбердиевдин Ото түшпөгөн коломтто деген китебин жазсанып жат. Жолом Мамыттын Отту сүйөм деген китебин, кийинки кырлар жыйнагын оку. Акын деген ошондой болот. Мына сиз кийинки мен акынмын деп жүргөн, мен жазуучумун деп жүргөн жаштарга аябай көп кеңештерди берип салдыңыз. Адам өзүн ошол мыктыларды окугандан анан өзүн билет. Кандай дарамети бар. Анан ал адам эл үчүн иштеш үчүн эмне кылыш керек экенин ошого карата талаптанат, аракет кылып жасайт. Анан жөн эле отуруп деметкенде болбойт да, бизде жок эмес да, таланттар бар. Бизде бир эле нерсе кайра кайталап айтам. Бая эсирдин учурунда эл акындарынын бир эл жана куплеттерчи бир сауна бир куплетине 5 сомдон төлөптүрөм айланайын 1000 деген куплетти жазышкан мыкты ырларды да мыкты чыгармаларды да жазыптыр, мыкты эместерин да жазыптыр. Эми менин оюмда ошол мыкты эместерден мыкты чыгармаларын бөлүп чыкса мындай эле бир китеп болот. Мына Салжан Жигитип көрүнгөнүн жаза берген эмес. Китептин сапаты баалайт. Кичинекей китеп болсо да. Мисалы Какен Алмазбеков деген мыкты акын болгон. Жупкадай эле китеп экен. Аны эч бир калың китепке алмаштыра албайсың. Мен ойлойм да Сүйүнбейрәлиевдин ырларын, мыкты ырларын тандаш керек. Сооронбай Жусуповдун мыкты ырларын тандаш керек. Тандап өзүнчө чыгарыш керек ошолордун баарын деңчи. Атүгүл Турар Кожомбердиевдин дагы ырларын тандаш керек кайра. Аныкы эми жакшы ырлары абдан көп. Алыкул Осмоновдукун дагы. Ай, мыкты ырларын өзүнчө эле Алыкул Осмоновдун шедеврлери деп чыгарыш керек да. Мына мисалы Алыкул Осмоновдукун делечи. Салжан Жигит туура айтканда. Бышпай аймал алдыңкы муунда акын. Бышпай алган ырлар да бар да. Кош эле шедевр деп эле чыгарып атышат да, жакшы мыкты ырлардын арасында. Анан жаңыдан жазып жүргөн жигиттер ойлойт да, балдар, калеми төшөлө электер. Мындай деле жаза берсе болот турбайбы депчи. Ай, үлгү чыгармаларын эле чыгарыш керек шедевр деп. Ошону бөлүп көрсөтүш керек. А менин оюм ушундай. Кантип чыгарыш керек, ким чыгарат аны? Азыр биздин замандан реалдуулукка келеличи. Реалдуулукка келели, мен ушуларды айтсам, 1-2 кишинин да мээсинен кичине бир неме даң катар ушул ой түшүп калса, китеп чыгаруу бир немеси маселелер болот сөзсүзчү. Мисалы, Жазуучулар союзунда демилге көтөрүп атышат. Жазуучулардын 100 томдугун чыгарабыз депчи. 40 томдукту чыгарышты. Ушундай немелер болот, гранттар болот, бир моменттер болот. Ошондо мен дагы ушуларды айтайын деп атам. Ай, шедеврлерди чыгаргыла депчи, мыктылар чыгаргыла. Ошол атыккан мыкты акындардын начар чыгармасын баардыгын алып салып, мыктыларын гана алып чыгалы. Ай, малды баксаң деле ошондой. 100 жылкы баксаң ичинен 2-3 эле күлүк чыгат. 100 чыгарма жазсаң ошонун 2-3 эле мыкты болот. Аябай мыктысы ушу 2-3 эле болот. Ошого көнүш керек да элчи. Кайра эле ушу Салижан Жигитовдун китептерине келсек, буюрса кыргыз адабиятын толуктай турган дагы бир чоң бир классикалык чыгармалар келди деп эсептеп коелу. Буюрса анан мындан ары да улантат экенсиздер. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Бизде коомчулуктагы адабият сүйүүчүлөр, Салижан Жигитовду сүйүүчүлөрдүн баары күтөт болуш керек сиздердин чарма. Бар болуңуздар анда. Рахмат сиздерге да рахмат. Урматтуу каарман, көрөрман, чыгаан акын, жазуучу, котормочу, сынчы, публицист Салижан Жигитов 2006-жылы 70 жаш курагында дүйнөдөн өткөн. Жакында адабиятчынын 2 китеби Шуулдаба терегим теректерим поэзия жыйнагы жана Күн тууду аттуу прозалык чыгармалар жыйнагы жарык көрүп окурмандардын колуна тийип жатат. Биз бүгүн адабиятчынын жарык көргөн китептери, жалпы эле мурастары тууралуу
акын жазуучу Салижан Жетовтун шакирти Нуралы Капаров менен сөз кылдык. Маектеп Бишкек студиясында мен Бурулкан Саргулов алып бардым. Аман болуңуздар.